Биз турган көчө — Санкт Петербург көчөсү. Бүгүнкү күндө Санкт Петербург көчөсүндө асфальттын биринчи катмары төшөлүп атат. Жолдун узундугу мына Мамыров көчөсүнөн 49-көчөгө чейинки аралыкта жолдун узундугу 900 метр, кеңдиги 24 метр. Жолдун эки тарабында тротуары, ирригациялык лотоктору, жашыл аймагы жана ошондой эле мына жарыктандыруу каралган. Проектте Санкт Петербург көчөсү 49-көчөдөн Мамыров көчөсүнө чейин, Мамыров көчөсүнөн кийин Мамыров көчөсүнөн Абдыкадыров көчөсү, мына Абдувалиев көчөсү жасалат. Биринчи этапта мына бүгүнкү күндө ушул Санкт Петербург көчөсүнүн толугу менен капиталдык оңдоо түзөө иштери бүтөт, асфальттын толугу менен бүтүрүп, андан кийинки экинчи этапта мына Абдувалиев көчөсүнө өтөбүз. 15 техника, 20 рабочий жумуш иштеп атат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына асфальттын азыркы учурда биринчи катмары төшөлүп, жолдун жарымы төшөлүп калды. Жалпы жолдун узундугу 24 метр, төрт тилкелүү жол болот. Бул жол өтө бизге, шаарыбызга өтө керектүү жол, себеби бул мына альтернативный жол деп койсок болот. Бул жол мынау Курманжан датка көчөсүнө, Алымбек датка көчөсүнө параллелдүү жана бул жактан Сатиев көчөсүнө параллелдүү жол болуп курулуп атат.